Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 4-июнь 2025-жылы биз Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн Кара Кой эс алуу жайына келдик. Ошол жерден маалымат алабыз. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Ошону менен бирге бизге демөөрчү болгон Ноокат шаарына Компаньон банктын жигиттерине терең ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле Каймос спорт клубуна терең ыраазычылык билдиребиз. Бизге кимде ким спонсор болуп жүргөндөр болсо, атын атабай койгонсок, атын атап койбосок болбойт, кечиресиздер. Баарыңыздарга Кара Кой эс алуу багынан жалындуу салам айтмакчыбыз. Биз азыр ушул жерде Камал ажы эс алуу багына келдик, Камал ажаканын эс алуу багына келдик. Ушул жерде кыргыз үй бар экен, беш алтыта кыргыз үйү, алтыта кыргыз үй, төрттө сериси бар экен, 10та экен. Караңыздар, баарыңыздарды келе жаткан Курман айт майрамыңыздар менен куттуктайм. Ошондой эле өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынан жазгы каникулдар башталды, эс алуулар башталды. Кайсыл жерде эс алабыз деп билбей жатсаңыздар, ушу Кара Кой эс алуу багына келип эс алып кетсеңиздер болот. Абдан сонун экен, шарттары бар. Бул жерде үйү бар экен, эки комнат. Балдар менен келсе, жаш балдар менен келсе, ошол жерге ысыгыраак от жага берет экен. Бул жерде кыргыз үйү бар экен, мына кичинерээк кыргыз үйү бар экен, караңыздар. Ошону менен бирге стоянкасы бар экен, дааратканасы, мужской, женский намазканасы бар экен, тамак аш жайы бар экен. 3000ден, 4000ден кыргыз үйлөр бар экен. Анан тамак немеси бар экен, бул жерде сериси бар экен, караңыздар. Булбулу бар экен, бөдөнөсү бар экен, сайрайт экен. Бул жерде очокканасы бар экен, чоң казан, орто казан, кичине казандар бар экен. Келип эс алып келсеңиздер болот. Свети бар, вайфайы бар. Ноокат Кабар 24 каналынан келип десеңиздер, сал арзаныраак кылып берет. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалындуу салам айткан. Ошол менен бирге Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн Кара Кой эс алуу багынан баарыңыздарга жалындуу салам айтмакчыбыз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Бул жерде мини ГЭС бар экен, вайфай бар экен, караңыздар, урматтуу туугандар. Совсем сонун жерлер, эс алсаңыздар болот да. Келип кең эле, караңыздар, мына бул жагы да, ол жагы да мөңгү бар экен. Ол жерде ол жака чыксаңыздар болот экен. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайм. Камал ажынын номерин айтып кетсек, 0775 51 52 34 десеңиздер, Камал ажы өзү алат. Бемалал келип эс алып кетсеңиздер болот. Ноокат Кабар 24 каналынан келип десеңиздер, арзаныраак кылып берет. Урматтуу туугандар, баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынан тынччылык, аманчылык каалайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху.